Кара үй. Ар бир айылдын өзүнүн сырдуу жери болот дешет. Айрымдары бул жөн эле уламыш дешет. Ал эми айрымдары болсо көзү менен көргөнүн айтып коркуп калышат. Сиз даяр болсоңуз, анда баштайбыз. Айылдын четинде таштандыга окшош эски үй бар эле. Дубалдары урап түшкөн, терезелери сынып калган. Айылдын чоңдору дайыма эскертишчү. Бул үйгө кирбегиле, анда жиндер жашайт. Бирок жаштар мындай сөзгө ишенмек беле. Бир күнү 4 бала таймашып, ошол үйгө түнөп көрүүнү чечишет. Алар кечинде чогулуп, от жагып, күлүп, тамашалашып отурушту. Башында баары кадимки эле көрүнгөн. Бирок түн ортосунда эшик акырын кычырап өзү ачылды. «Эй, шамал да», деди бири. Бирок ошол замат бурчтан кара көлөкө жылып өткөндөй болду. Алар фонарик күйгүзүштү, эч нерсе көрүнгөн жок. Бирок ар кайсы бурчтан шыбыраган үндөр угулуп жатты. Кеткиле бул жерден. Балдардын жүрөгү кысылып, бирок бири-бирин коркутпайлы дешти. Ошол учурда терезеден көздөрү кызыл жалтылдаган узун көлөкө карап турду. Балдардын үнү катуу чыгып кетти. Алар дароо сыртка качышты. Бирок үйдүн жанынан өтүп баратып, арттарына кайрылышса, терезенин ичинде алардын бирөөсү туруп калгандай көрүндү. Өз достору, бирок көздөрү таптакыр башкача. Айлананы муздак шамал каптап, эшик шарт жабылды. Балдар айылга өлө-өлө качып караң жетишти. Эртеси күнү баары издөөгө чыгышты. Бирок ошол түнү үйгө кирген 4 баланын бири таптакыр жоголуп кеткен. Ал эми кара үй бүгүнкү күнгө чейин турат. Айылдын тургундары ал жакка барбайт. Кээде гана түн ичинде үйдөн күлкү, шыбыраган үн чыгып турганын угушат. Сиз бул үйгө түнөп кирүүгө батынат белеңиз.